Калкты төлөө борбору УНА мекемеси, Кыргыз почтасы ишканасы жана архив бөлүмдөрү 12-октябрдан тарта штаттык режимде иштеп баштады. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынан билдиришти. Ошондой эле жарандар саат 9-18 чейин мамлекеттик каттоо кызматынын 119 кол борбору аркылуу кеп кеңешти ала алат. Эскерте кетсек, 9-октябрда Бишкектеги каттоо кызматынын бөлүмдөрү калаадагы акыркы кырдаалга байланыштуу убактылуу жабылган. Ошондой эле бүгүндөн тарта борбор калаадагы бардык соода жайларыда ишин жандантты.